Кайсы жумушчуга ошол тамактануудан сырткары убакыт бере алат? Бул өзүнчө эмгек кодексинде каралган. Мисалыга, көпчүлүк учурда жанагыдай майып адамдарга, дарыланууну талап кылган адамдарга, ошондой эле бала эмизүүгө дагы иш берүүчү ошол түшкү тыныгуу убагынан сырткары жарым сааттан убакыт берүүгө милдеттүү. Башкача айтканда, мисалы, баласыны барып эмизип келгенге, мисалы, 1,5 жаштагы баласы бар, 1 жаштан кийин чыкты жумушка, а баласы 1,5 жашка толо элек. Демек, 6 ай ошол жумушчуга баласын эмизүүгө 30 мүнөттөн убакыт бериш керек. 3 сааттын аралыгында, ар бир саат 3 сааттын аралыгында жарым сааттан убакыт бериши керек. Бул милдети болуп эсептелинет. Алып барып ошол баласын эмизүүгө, кайтып келүү үчүн. Бул милдеттүү нерсе. Бирок ошол жарым саат жумуш убактысына кирет. Бул кирбейт деп айта албайт иш берүүчү.